Кандайсыздар? Жаңы сайт старт алды. Бул жерге email жазасыздар, пароль, ошол паролду кайталап жазып, бул жерге тийбейсиздер, анан sign up ты басып аласыздар. Кирип алгандан кийин мындай баардык виптер жабык болот. Мына, достор, 58 доллар бонус берди. Эми мына депозит деген бөлүмгө кирип, ушул жерден копировать этип алабыз. Ушул адреске Trust Wallet акча которобуз. Вип 1 68 доллар экен, ошондо 10 доллар которобуз. Бир обновить этебиз, бизге вип 1 ачылды. Эми заданияны аткарабыз. 68 доллар болот экен, ошондо 58 доллар бонус берди. Үстүнө 10 доллар салдык дагы, 68 долларга вип алып, заданиясын аткарып атам азыр. Эми ушуну чыгарууга коебуз. 10 доллар салып, ошол эле күнү 2 доллар чыгарып алсаңыздар болот. USDT TRC 20га чыгарабыз 2 доллар. Бул жерге 2 доллар деп жазабыз. Мына, бул жерге 2 доллар деп жаздык. USDT TRC 20нын адресин алып келдик. Бул жерге паролду жаздык. Эми confirm ду басабыз. Бул жерден анча тартып кеткен. Мына, достор, акчаны чыгарууга койдук. Акчабыз уже түшүп келди. Азыр бул жактан акчаны көрсөк болот. Бул жерде 58 доллар бонус бергени, бул жерде 10 доллар салынганы турат. Эми withdraw деген жерди бассак, 2 доллар чыгардык 13төн 27 мүнөт өткөндө. Бир обновить этебиз, 672 доллар турат. Бир обновить этебиз, мынакей, 674 доллар болду дагы, бизге 2 доллар келип түштү. 2 доллар 177 сом болот экен, 13төн 27 мүнөт өткөндө чыгардык. Акча келип түштү ушул сайттан. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Мына, вип деген бөлүмгө киребиз. Бизге сайт өзү 58 доллар берди, үстүнө 10 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар чыгарып алдым. Күнүгө 2 доллардан иштеп турсак болот, сайт иштеп турса, риск бар. Вип 2 118 доллар экен, мындан дагы 58 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 13 доллардан иштесек болот. Вип 3 258 доллар. Мындан дагы 58 долларды кемитип, ошондо 200 доллар салып, күнүнө 45 доллардан иштесек болот. Вип 3, вип 4 558 доллар, ошондо 500 доллар салып, күнүнө 116 доллардан иштесеңиздер болот. Вип 5 1058 доллар, ошондо 1000 доллар салып, күнүнө 240 доллардан иштесеңиздер болот. Сайтта риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Кошумча Теам деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. 3 ровер менен төлөп берет. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Сайт жалпысынан ушундай, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот, риск бар. Мен бул сайтка, сайт өзү 58 доллар бонус берди, үстүнө 10 доллар салып, 2 доллар бүгүн эле чыгарып алдым. Эми күндө чыгарып турам, сайт иштеп турса. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Риск бар экенин унутпай иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.